иштер биргилеп жанагы Элмырзага, Жороевка, Малеванныйга, Турсункуловтарга бардыгы багы адам өлтүрүүгө катышкан деген соучастие менен кетет. Мына эми азыр тиги соттолуучулардагы Бекназаров эле бизди ушинтип койгон деген нерсе мына ошондон чыгып атат. Мен дагы ошол позициядамын. Сотко барып показания бергенде да көзүмчө айттым. Сен жанында отурдуңбу? Кой деп койгонго жараган жоксуңбу ошол жерде жанышка, же дуңгантай атпагыла булар элдер. Унчукпай отурдуңар, кагаз ташып жүрдүңөр. Значит, соучастниксиңер. Ошондон кийин кайра перепредавать эткенден кийин Жороев, Турсункулов, Малеваны качырылып атат. Ким качырып атат? Жана ишти бөлгөндөр качырды да. Мына ошодон экөө кайра келди. Бирөө качып жүрөт. Эми Байболов мырзанын ушинтип показания бергени себеби өзүнүн мези чыгып атат. Мен билгенден кайра предъявить этип атканда ошол тергөөчүлөрдүн сөзү, муну далилдей албайм. Малеваны ошол жерден ыздан тетип аларды урушкан экен. Силер кана мага гарантия бергениңерде. Мына андан кийин качып кетти. Деген дептир. Эми Байболов эмне үчүн буга барып атат? Мындай нерсени берип атат. Себеби анын аргасы жок. Ошол меме революциядан кийин козголгон иштин бардыгын кеңинен көбүн Байболов жаап жашады. Аресттен чыгарды. Факты мына өзүңөр чуулдап жүргөн 74 Киевский 74-тү арест салып тургандан кимдин убагында аресттен чыгарылып сатылып кетип атат? Байболовдун убагында. Ал арест салынып турулган убак. Анда документтер бар. Мен кескен интервью берип да чыгардым. Арест салынып турган, аны эч ким сатпаш керек болчу. Аресттен Байболов чыгарып атат, анан Бадылбектин баласы сатып атат. Ошол факты боюнча кылмыш иши козголгон. Министр юстиция ошол убакта министр юстиция болчу Салянова. Ошол каттап берген жана фирманын, Наделдин фирмасын. Мына ушул көп нерсени айтпайын десе, айтышка мажбур болуп атам мына силердин алдыңарга. Экинчиден, бүгүн 7-апрелдин иши таптакыр. Байболов Салянова келгенден кийин бул унутулду. Эмне үчүн дегенде, биздин убакта президент жоопко тартылып атат. Мамлекеттин эң башкы кызматкерлери жоопко тартылып атат. Генеральный прокурор гособвинитель болуп отурасың деп, ГРС спортта биз бардыгын отургузганбыз. Байболов, анын орун басары. Беге мамлекеттик подход керек. Өзүңөр айыпкер болуп отурасыңар деп. А бүгүн билесиңерби кимдер отуруп атат? Таптакыр ишти билбеген райондук прокурордун помощнигинин деңгээлиндеги адамдар жок ал жерде. Президент соттолуп атат, бир помощник отурат. Билбейт ишти, ситуациясын билбейт. 3 жылдын ичинде башында отурган прокурордун бирөө да калган жок. Көпчүлүгү кызматтан кетти. Акыркы күндөрү прокуратурада азыр сот процессинде отурган прокурорлор иштин ичин билбейт, суроо беришти билбейт. Бул биз Алмаз Жолдошалиев жана айтып атат, мен күнөөм жок, Сталиндин айтканын кылдым дегенде бир суроо берсе болот эле да. Ай сен Альфа антитеррористическая организация. Сталин сага приказ бергенден кийин барып, ай форумда террорист жок экен деп кетип калбайсыңбы? Эл экен бу жерде митингке чыккан. Атамбаевдин үйүнө барганда бул Атамбаев экен. Атамбаевдин үйүндө террорист жок экен деп кетип калбайсыңбы? Аны далдалаңдатып сүйрөп келип бияка тыгып койбой. Атамбаевди 6 күнү кечинде. Же болбосо ак үйгө келгенде, ак үйдө отургандар президенттер экен, эшитип жүргөндөр, алар митингчилер. Террорист жок экен деп кетип калбайсыңбы? Доказып. Андай суроо бере турган прокурор жок бүгүн. Жок, ишти билишпейт. Мына ошондуктан каалагандай чечимди чыгарып туруп, бирок тергөөдү акырын кылтыйтып, убактылуу өкмөт күнөөлүү дегендей кылып аткан саясат бүгүнкү бийликтин арамза саясаты. Себеби бүгүнкү бийлик 2010-жылы декабрдан бери иштеп атат. Атамбаев 2000 декабр премьер-министр болгон. Андан кийин 2011-дин аягында президент болду. Премьер-министр отурду ошол жерде. Биз убактылуу өкмөт официалдуу отурду 2010 декабрда тарап кеттик. Андан бери 2 жыл өттү, мына 2 жылда 3-жылга кетип атат. Күнөөлүү деп акырын убактылуу өкмөт күнөөлүү дегенде мен айтып коем, аттанбайм. Любой жерде биз бетил ал, но бул саясат атайын, мамлекеттик саясат экенин айтып коелу. Ошондуктан жанагы бүгүн жабырлануучулардын үмүтү үзүлдү. Бул бийлик бул ишти аягына чыгарбашын билди. Мына соттагы бүгүн угуп атам, белгисиз мөөнөткө калтырып коюп кетти.
Ал между прочим Чүй областық сотына сот болып кетті. Бүгінгі қарап атқан судья. Еманы қайра командировкаға жөнелтіп, военный судқа қайранан улантыш керек. Бұның бары спектакль. Болбалай судья, ушын аяғына чейін отырасың. Отыр десе болады біле. Жол болса сен мемлекеттік айып керек екенсің. Берде бүткіл дейіне қарап тұрған, президент сотталып жатқан іште сен отыр. Деп Бақтыбаевты, жоқ дегенде Бақтыбаевты іштен бошатпай отырғызып қойса болады ле да бірінші орынбасарын. Жоқ. Бұл екінші нәрсесі. Üçüncü нәрсесі Атамбаевтың ошол өзі жанағы уақыт өкметтің жиында қол қойбай қойғанын мен кейін біліп атам жанағы. Мүмкін ошондо эле бул ойлонбон болуш керек. Мен қол қойбай турайын, кейін бір саясат кылайын деп. Анткени ошол убакыт эле ушундай черный пиарлар башталган. Мисалы, көлдө биз Ибраев экөөбүз жүрсөк, базар күнү мына сиз билесиз, вечеркага барып алып, мына Бектазаров менен генеральный прокурор көлдүн жеринде пансионат бөлүшүп жүрүшөт деп пресс-конференция бергенин билесиңер вечерканын зданиясында. Эмеге чаналар? Биз бар ошондо алган пансионаттарды ким пайдаланып атат бүгүн? Ким сатып атат? Эгерде биз бар ошондо өрттөп аткан пансионаттарды токтотуп калбаганда канча пансионаттар өртөлдү? Биз гостерге барып жалдыраганбыз элдерге, айланайын өрттөбөгүлөр. Силерге улутташ деп бересиз, өзүңөр иштейсиңер. Силерге алып беребиз деген. Ошо менен алып токтогон. Бүгүнкү күндө ошондо эле баштаган, мына вечеркада отуруп, базар күнү. Үчүнчү нерсеси телефондон экөөбүз сүйлөшкөндөн бери ушул келатат да. Мен айтып коеюн, телефондон сүйлөшсөк да Ошто айткан. Оштон элдик революцияны ээлеген сооронбайлар айтып атпайбы, бу жерде областтык баш башчысын бошотсок, тияка барып 400-700 миң доллар берип кайра келип приказын келип отуруп алды. Айтпайсыңбы деп сооронбай ыйлап атпайбы мен Ошко барганда. Ана мен телефондон Атамбаевге айтып атам, ушундай деп атат буякта. Эгер ошол жалган болсо да айтып коеюн, ошолду бошотуп койбойт беле. Бүгүн деле иштеп атпайбы, ошол Кулматов дагы иштеп атпайбы. Ошол Оштун таможнясы деле иштеп атпайбы. Мындай дүйдө жүзү угуп атат, Бектазар экөөбүз сөз чыгып кетти деп Атамбаев алып коет эле го. Же болбосо Сооронбай менен Сооронбай Талсада жанында турган Кезекбаевдин аты эмне? Кушбак. Маманы Урустам элдик революциянын координаттары. Өздөрүнүн мага берген представлениясы, аны бошотуп ордуна муногуну коюп бергиле болот. Элдин талабы ушундай болуп атат деп. Мына ошол записьте мен буга айтып атам, сен деле Бакиевдин жолу менен кетип атасың, мен сага жол бербейм мындайга. Кайрадан эски метод менен иштегенди кой. Токтот досум деп. Билесиңер, аны баарыңар укпасыңар. Мына дали иштеп атат алар. Бардыгы түптүгөлү менен. Ошол эле Кулматов чет өлкөнүн гражданин дали иштеп атат. Муну силерге айтып, мына документтерди таратып берейин деген себебим, ким билет, булар азыр иш козгоп атат. Ошол документтердин баарын жокко чыгарып тагы андай документ жок деп коюшу мүмкүн. Мунагу распоряжение 10 миллион боюнча мынакей бардыңар алып алгыла, бөлүп алгыла, жоготпогула. Мунагу болсо ошол 16 миллион ак үйдөн табылган бардык документтер мынакей. Урматтуу журналисттер. Эте кишире копия, оригиналы жакшы бир жерде сакталып турат. Себеби Бүкеева табылбайт дейсиңер. Ошондой бир 2-3 кишини дагы таап алышы мүмкүн булар. Анан кийин жалтыра бериши мүмкүн. Ошон үчүн сиздерге мен ушуларды таратып берейин. Өзүңөр дагы журналисттик иликтөө жүргүзгүлө деген ой менен мен келдим. Мен Бауырбек Бекеге айткам, хатымды чыгарткам, документтерди сразу жарыяладык, элге койдук анча-мынча документтерди. Андан башка жанагы Швецияда тияк-бияктуу үй бар экен, Швецияда үй бар экен, анан 2 участогу бар экен, анан бул Нур-Сыфра деген бар экен деп айтты. Мен Атамбаевге айттым, ошолорду эгер таап аныктасаң сага бекер оформить этип берем дедим нотариус аркылуу. Журналист же фабулага же ушуларга өткөрүп берейин, иликтегиле дедим. Бауырбек Бекеге да айттым, мүмкүн сиз тапсаңыз сизге өткөрүп берейин деп тамашаладым. Муну дагы силерге мен үчүн мына Нур-Сыфранын ээсин чакырып койдум. Азыр мына ол жерде турат. Ушул Акаевдин убагында ушул менен төпөшчү. Кийин Бакиев, Жаныш Бакиев канча текшертти. Өзүнөн сурап интервью алгыла азыр. Ошол кимдики? Ошол ушинтип жазып коет, анан Бакыш тепкиде калат.
Kança yıldan beri tepkide жүрөт. Özü jetim ösken bala. Aksılıklar bari tanıydan yemin ekeni. Ömür boyu Atambayev'ti kolda жүрген bala. Oşolun iştahını işteyip. Nağılır kıştaydı ben. Buna 10 milyon akçanı kimdir algan aytıp berip koyayım. Jalan Atambayev'ti şaylı 2009'daki iştah başçıları. Toktogul'daki Veliyekim Samidin. Atambayev'tin iştah başçısı 2009'daki. Karaköl'deki Aliyev Joldaşbek. Atambayev'tin iştah başçısı. Taşkömür'deki Taşkömür'deki Aksı Alavka Çatkal boyunca iştah başçısı Ömürбеков Kadırkul Aksı'nın hakimi olgan revolüsiyadan keyin Nazır Anday'da örgen Oşol Naraka Asılbek Tekebayev Noken Bazar kurgan Mayısay boyunca Atambayev'tin iştah başçısı 1 milyon sonunda şamalı. Andan arka Suzak öğreni boyunca da uaqtılı Bremen'in oşol gubernatör bolup turgan Şakirov bilen mına Bektur'da beripmiz. Da 1 milyonu. Nadir Bektur'da gelip kaldı. Bular ömür boyu Atambayev işgülcünün oşonun iştah başçıları. Mirani bu kadımda jastım, senin iştah başçıların ömür boyu sana hizmet kılıp keletken balдар. Anı janagı Bolot degen Tomaşlıklarından surasa da jere şopuru İlmiyanıptan surasa da bilet. Al emin o Çetinbayev bolsa oşolar bilen dost. Hatta Atambayev'ti koştup men жүрgem, menin pomoşluklarım, anın pomoşluklarım menen çok жүрüşken mına olar. Bu adamlık yüzü. Adamlık yüzünü aytıp atam da. Oşol Atambayev üçün elge jek körülüp, kollukta jep жүрgen ballarga bugün 2 günden beri uyku yok. Günde prokuratura reservga çakırtışıyorlar. Alar aytıp attır, anda Atambayev'ti murda revolüsiyanın aldığında vergen akçalarında жазып beredi mi kança vergen dep aytalsa yok deyiş otar. Hormatly jurnalistler, uşunu sizlerge ben bayağı akırkı günderi biz elini koğumda kıymılda жүргендигине байланыштуу бул бийликте наргандайды күтүсү болот. Документтерди жок кылып койсо болот. Ошо силердин документиңерди айтып атам, таратып коюңар. Өлмүш болуп тура берет булар, кайдан деп. Мына колуңарга таратып берем. Ушуга чакыргам силерди. Ошо үчүн убактылуу бийлигиңер эме убактыңарды алган үчүн кечирим сурайм. Hökümet maga ertemenen hizmet aytkандай da bir жаңылык. Barakalda'dan. Biz jurnalistlerdi çoğultatabız, chet ellik jurnalistler de var. Bir pres konferensiya berbesin mындай. Ben kimdin zakası menen alardan anda ötkөрөрүн сурап түшүндө рахмат dedim. Kolum тийбей. 2 jumadan keyin sebep kuntur boyunca kol tutulganda 2 jumadan keyin de ушинтебиz деп айтты. Sebebi emin üçün ben hazır pres konferensiya berip atam. Menin pres konferensiyamdın sözün öztörüne gerektiğini alat. Kıt yerden beret, burmalayıp komentariya verip duruyor. Bunu ben 15 yıldan beri jakşıdım. Oşol üçün men alarga pres konferensiya berүүдөн baş tartıp atam. İşeniş yok. Bunu özü ayıp öz çıkmadı deyip dağı men oğlumdu uğratat dağı başka nerselerde komentariyalap oku oturuyor. Oşol üçün men alarga bergen yok. Bergen. Çanağı elin arasında bir sizin aylanağınızda bir monday demirede düşürdü. Jana kutuculardagı akçanın görünüş betinden zarar alıp oğun dep. Oşo aylanasında hep bilseniz. Kutucularga mına bul jerde jastım ve janagı pismi katta da jastım da. Menin demilgem menen köp nerseler alındı. Menin demilgem menen. Mümkün oşo menen men şunduklu da düşman güttüm. Kutuculardagı akçanın eğilerinde düşman boldu. Bulutlaştırılgan obyektler boyunca düşman güttüm. Muna 18 milyon, 16 milyon burada alıp koyduğun için muna revisler sögötpay meni. Şu memleketke tapşırıp saldı biz jayla oladılek degende yoktu. Yaçeykelarda uşunday akçalar var degen ana prokuratura baga geledi. Şunday dep atat, uşunday 100% şunday akçalar var dep atat. Biz süйлөштүктөгү ayttık, tergөө iş kozgogula, sottan sanksiya alıp turup, skрывать etkiledi. Sottan skрывать etip turup, sanksiya alıp, anan keyin skirtiye olgan. Mına erkin Böлекбаевтар Finpol жүргүзгөн бирөөнү айтып берер. Sottun sanksiyası yok, hiç kim nazmaktan neçeykeni kutuçana açılmayı. Sotlardan sanksiya algandayım bular açışkan. Açışkanda bolgonu 20 gana kutuça açıldı. 3000 kutuçadan. Kalganı uşul boyunca jawluu boydan kala verdi. Oşol 20 kutuçanın içine 20 milyonday akçaldı her yerden arganday.